Ойбой, бул ракета го. Ана сага. Ассаламу алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары. Барпы айылындабыз. Барпынын шаарга жакын жери Үлгү деген айылда мына ушул чар ат сатууга чыгат экен. Мен сиздерге маалыматын алып берейин. Бул атты биз көрүп жүргөнбүз, эми өзүм айылман. Бунун атасын дагы көрүп жүргөнбүз. Мурадил палбандын аты эле. Кийин дос Ворошилов дагы Кеша палбан чаап жүрдү. Акыры ошонун колунда жок болду окшойт атасы. Кудду ушундай ат эле. Мына ушул ат сатууга чыгат экен. Маалыматын мен сизге дагы ээсинен дагы толуктап алып берейин. Бул жылкынын өзү эле түс эле өзү баалуу болсо керек дейм. Өзүңүздөр билесиңер, кыргыздын тарыхында чар жылкылар, мен айтып эле келем, кыргыз элинин тарыхында көп чар жылкылар кол башчылар, манаптар, байлар, бийлер минген деп. Анткени тарыхта кашкайып жазылып турат. Булардын баатырлардын аттары дагы көп нерсе чар жылкылар болгон. Эмне демекчибиз, эми кыргыздын чар жылкыларын баалайлы, булардан жакшы аттар көп чыккан. Тукум алсак да, улакка чапсак да, минип жүрсөк да жакшы нерсе. Мынакей, достор, мен ат ээсинен маалыматын толуктап алып берейин. Иним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Бул чөкөр атынын маалыматын тактап кененирээк тааныштыралы. Бул чаар аттын атасы өзүбүздүн эле Барпыдан Мурадыл палбан агабыздын чаар аттын баласы. Анын өзүңүз деле билесиз, улактарга, чоң улактарга, чоң жыйындарга жарап жүргөн. Белгилүү ат болгон атасы деле. Аны кийин Кеша палбан деген алып ошол чалып жүргөн. Ошол боюнча ошол чалып жүргөн да акыркы убактарда. Өзүңүз деле билсеңиз керек мунун атасы. Ооба, чаар ат жакшы ат болчу атасы. Бул ошонун баласы. Атасынын эле өзү, атасы деле ушундай болчу. Азыр атыңын жашы канчада анда? Жашы жазгы 2 асы. Жазгы 2 асы. Жакшы экен. Боюнун бийиктиги канча? 1.55тин тегерегинде. 1.55тин тегереги. Сенин колуңда канчадан бери? Кунан кезинен бери. Кунан кезинен. Демек 3-4 жыл болуп калыптыр, а? Ооба. Жакшы экен. Айгырга койдуңарбы? Жок, айгырга койгон жокпуз. Жакшы экен. Буту колу, ден соолук, ичип жегени кандай иним? Негизги эле жанагы кызыктырган талаптары? Жакшы. Кароого? Ооба, жакшы. Улакка чаптыңбы? Кичине улактарга чабып жүрөм, жарайт да. Ушу барптын ичиндеги улактарга чабып каласың. Барган, чыккан, чуркаганы кандай? Жакшы, жакшы чуркайт, катуу чуркайт, кириши дагы жакшы. Топко кириши. Кайтпайт. Жакшы экен. Үстү кандай, толобу? Үстү толо, жоонок да. Жакшы экен, мен жакындан да тартып өтөйүн. Кабагыны. Мен тишин дагы жана көрдүм, мына эми жаңасы көрүндү. 2 асы болот экен дейм, а? Жакшы экен. Мен төштөрүнө буту колунда тартып өтөйүн. Бул жактарынан дагы тартып өтөйүн. Толугураак тартып көрсөтүп берейин. Арткы туяктары кичине тердеп чыкты, атың туруп калганбы? Ооба, туруп калды көптөн. Жакшы экен. Ары бери кайрып да көрсөтсөң, анан баасына токтолойлу, иним. Жакшы ат. Бунун атасы дагы жакшы ат болгон да. Өтө жоон ат экен бул. Эмеден былтыркыдан жоон өрүп кетиптир, а? Былтыр ничкирээк болчу. Жалпак жоон ат болот экен да. Бакачар деген ат коюп коюш керек экен да буга кличканы. Бака, Бакачар. Жакшы экен. Бул атыңдын баасыны канча деп атасың эми, иним? 200 деп атам. 200 кеми бар. Жакшы экен. Кемитип сүйлөшүүлөр болсо түшүп бересиң. Ата тегине далили менен. Накта кыргыздын чар жылкысы. Апалуза. Болду, мынакей. Достор. Ассаламу алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр. Кайрадан эле Барпы жергесинде Үлгү деген айылында, мына ушу шаарга жакын жери. Бул жерде да мына ушул кашка ат сатууга чыгат экен. Анда эмесе аттын баскан турганын байкасаңыздар, мен ат ээсинен, мына ушул жигиттен маалыматын толуктап алып берейин. Шыпылдайт го ат, курч окшойт, жеңил э. Ооба. Токтото тур эми. Атынын маалыматын айт эми, тааныштырайлы: жашы, бою, теги, улагы кандай? Улагы жок, ака, улагы тепте, улактар бир эки чабылды. Кышында. Орундарга таштады. Балбандар чапты. Мына бир жакшы балбандан алганбыз. Үч аттын баласы бул дагы. Кайсыл жактан алдыңар? Ушу Барпыдан эле. Барпыдан эле. Жакшы. Айтпай кое берейин эми балбанды. А, жакшы экен, иним. Атыңдын жашы канчада? Жазга 2 ай болот, ака. Жазгы 2 ай. Жашат экен да? Жашы. Боюнун бийиктигичи? Бою 1,65 менен 1,60 ортосу. 1,60ка барып калат. Ошондой болуп калабы? 1,65 менен 1,60 ортосу. Жакшы экен. Жакындан тартып өтөйүн, э. Тиштерин дагы ачса ачтырып коелу. Так. Мурдун басып алам чыгармаган деле. Ден соолук, буту кол кандай, иним? Зор, ака. Зорбу? Таза. Жакшы экен. Топко барган, чыккан, кирген, чуркаган. Сонун. Катта атпы, кичине атпы, карабайт. Карабайт, коркпойт. Дух минген да. Жүрөгү ток. Жүрөк ток экен анда, жакшы экен. Ары бери бастырсаң, анан дагы маалыматын алайлы. Чуркайм дейт го атың бул. Ооба. Ат тапты окшойт чамасы. Жакшы экен, жакшы экен. Аттын баасын айт эми, иним, кел. Баасыны 200 000 дейт. 200 000. Кеми болобу? Кем болот. Жакшы экен. Номерди айт, иним. Номери 556 111 800. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. Дагы бир кайталайлы. 556 111 800. Жакшы экен. Чаап көрсөк болобу? Чаап көрсөк болот.